Салык кызматы бир катар электрондук кызматтарды ишке киргизди. Жакында жаңы электрондук рейд системасы башталат. Буга чейин салык инспекторлары соода күркөлөрдү, түйүндөрдү өздөрү барып кагаз түрүндө текшерип келген. Эми система аркылуу текшерүүлөр аралыктан жүрөт. Аналитикалык система өзү кайсы ишкерди текшерүү керектигин аныктайт. Азыркы система бул риск ориентированный система болот. Аналитикалык система өзү системадан биздин карап кайсы салык төлөөчүнү текшериш керек, кайсы салык төлөөчү, мисалы, ак ниет салык төлөөчү болсо, ага инспекторду алып бардырбайт да, бул система өзү чечет муну. Жана жазылган акттарды уже баягы кайтпас исправление кылып же айрып салуу деген факторлор жок болот. Ал эми ар бир инспектор кайсы жерге барганын, канча убакыт текшерүү жүргүзгөнүн онлайн форматта салык кызматы көрүп турат. Ошондой эле аталган кызмат чек талап кылып байге утуп ала акциясын ишке киргизүүдө. Ага катышуу үчүн салык чек мобилдик тиркемесин жүктөп, каттоодон өтүү керек. Ар бир сатып алуу же кызмат көрсөтүүлөрдү пайдаланууда ККМ-нин кассалык чегин талап кылуу зарыл. Ал чектин QR кодун мобилдик тиркемеден сканерлөө жетиштүү. 100 сомго соода кылып, 200 сомго соода кылып, общий суммасы 1000 сомго жеткенден кийин бир лотерейный билет берилет да. Ошол эле тиркемеден биз аны регистрация кылып, идентификация өткөндөн кийин ошол лотереялар именно ошол участникке присваиваться кетирет. Өзү розыгрыштар боюнча, розыгрыштар ай сайын болот, квартал сайын болот, анан кийин чоңураак байгеси ошо жылдын аягына коюлат. Чектер канчалык көп болсо, ошончолук байге утуп алуу мүмкүнчүлүгү жогору. Жеңүүчүлөргө iPhone, автоуна жана башка баалуу сыйлыктар каралган. Ал эми баш байге Бишкектен Батир. Ошондой эле аталган кызмат 2022 жылдын 1-чи кварталында 36,3 миллиард сом салык төлөмдөрүн чогултту. План 103% аткарылган же 1,125,9 миллион сомго көп жыйналган. Салыктар боюнча пландык тапшырмаларды ашыгы менен аткаруу бир катар факторлордун эсебинен мүмкүн болгон. Смарт салым долбоору боюнча киргизилген компоненттердин негизинде албетте кассалык контроль кассалык машиналарын колдонууга өткөрүү боюнча иштердин да негизинде белгилеп кетчү маселе 2022 жылы 3 айында 18 миңден ашык контролдук кассалык машина бүгүнкү күндө регистрация болуп ишке киргизилди, колдонулуп. Салык төлөмдөрүн ашык менен аткарууга шарт түзгөн ККМ аппараттар өлкө боюнча 45 миңден ашты. Бул жабдыкты пайдаланууга милдеттүү субъекттер иш жүргүзгөн жери боюнча аймактык салык органына кайрылса болот. Анара Мамбеткадырова, Чыңгыз Токторбеков, ЛТР, Бишкек.